Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкери чабандес балбандар. Биз бүгүн Кара Суу жергесинин Папан айылынан салам айтабыз. Папандан өзүңүздөр көрүп турган бир өрт өспүрүм жекшенден сатылат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, лайк басууну унутпаңыздар. Ар бириңиздерге ушундай өспүрүмдөр насип кылсын. Жекшен күчтүү өспүрүмдөр чыгарып жүрөт. Бул чыгарылышта кандай өспүрүм келди, маалыматын сурап, жеткирип өткөнү келдик. Жекшен, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, Жекшен? Иштер жакшыбы? Өспүрүмдүн адаттагыдай эле өртү, баягындай пайпайдечүүсү келиптир кайрадан эле. Саламат, иштер жакшыбы, Жекшен? Зор, өзүңүз? Боюң кетип, башкасы келиптир да, буюрса. Така Өзбекстанга кетти. Боюң Өзбекстанга кетти. Ооба. Ордуна эмне келди эми? Адмирал деген келди, ака. Адмирал келди. Жакшы. Өтө квадрат келген. Жакшы. Төрт мүчөсү келишкен, жакшы өспүрүм экен. Узун десең узун, субагай. Субагай. Көчмөл баягындай. Тиштен биринчи баштап коесуз. Тишинен баштайлы, а кашкалары үзүп кашка экен. Так, сүргөнбү, кандай болду? Жок. Мына. 2 жаш биз үчүн. Ата Кунан. Ээси үчүн 2 жаш боло элек дейт. Ушул жерде туулган тай бул. Местный. Местный. Жок, местный дегенде эми ушул жер Кыргызстанда туулган, просто атасы Европа, энеси Ростовдон келгенде. Атасы Европа. Ооба. Мындай кыргыз жылкы кара байыр эмес. Жок. Энеси Смеш. Ростовдон келген, смешанный. Үчөлөр жакшы тартылган. Көкүрөктөрү да мындай кеңиген аябай жаныбар. Зор. Адмирал дедиңби? Адмирал. Туяктарда баягыдан стакан туяктан экен, а жаныбар. Сорусун тартып коюң. Сорулары мына көрүңүздөр. Тегеретип мындай жакшы чыгалдыш тартуулайлы көрүүчүлөргө. Өтө көчмал нерсе экен жаныбар. Адмирал деп койдуң. Бою канча чыгат? Бой, ака, 65 десем, э дешет. Мына 60 плюс кала берсин. 63кө еврого өлчөп алат. 63кө өлчөп алат алган адам. Мындай жанына келип коеюн. Красавчик экен жаныбар, а? Эми секейин бастырчы мындай басыгыны. Мына көрүңүздөр, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Басыгыны байкаңыздар, алдынан, аркасынан, чаткаяктарын, көкүрөктөрүнө мындай жакса байланышасыздар ээси менен. Турган. Мынакей жаныбар. Сүрөт экен, а жаныбар, картинка. Жок, эми мактабай эле коелу, ака. Эл таразы элсинчи бааны берет. Ооба. Кимге жакса байланышат. Байланышат, ака. Жеп ичине, ден соолугуна, тени башына жооп берем дедиң. Ооба. Мына эттүү. Мингич болуп үйрөтүлгөн, ака. Минсе дагы болот. Минсе дагы болот. Просто Тарбия керек. эти өтө семиз. Эттүү экен Минип да. чыгарганда айнытпасы жаштай бузулат, ака. Мына моюндарын тартып коелучу, кабактарыны, моюндары да жоо моюн баягындай палбан ат богудай. Эми бул дагы өсө турган нерсе экен, а? Дагы өсөт. Нерсе, ака. Жаш нерсе бул. Көчтөрүн тартып, туттарын баардыгын. Секейин бастырчы эми мындай жекшен чаткаяктарын тартайлы. Мынакей көрүп турасыздар, туугандар, алдынан, аркасынан. Адмирал жакса байланыша бересиздер. Мына кичине узатып мындай бастырып кое берчү эми көрүүчүлөргө. Мынакей көрүңүздөр, туугандар. Жекшен өзүңүздөр байкагандай эле өтө күчтүү өспүрүмдөрүн чыгарып жүрөт ар дайым. Эми баасын кандай коет, сиздер менен чогуу угабыз мунун дагы. Так. Рррр. Жекшен, акылы жеткен алат, дайымгыдай эле өзүң айтасың. Эми эл кымбат дейт кээ бир киши. Кээ бирине арзан билгенге, билген кээ бирине кымбат. Ака, жакшы нерсени. Эл мындай базары чыгып, баасы чыгып калат деген ар бир Ар бир нерсенин. нерсенин өзүнүн баасы бар. Баасы айтылат буюрса. Ооба, Кудай кааласа. Баасы канча болду эми, Жекшен? Ака, баасы жактын, ака, 6000 доллар. 6000 доллар жакыны. Ооба. Сүйлөшүүлөр болот. Кымбат койду, мындай мындай дегендерге сүйлөшөбүз. Така көрө элек. Жок, така көрө элек. Эми номерлерди айтып өт, Жекшен. 773 менен +996 773 менен 02 02 17. 02 02 17 номерине байланышасыздар. Анда базарыңы берсин. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар. Мынакей көрдүңүздөр өспүрүмдү, мына Папан жергесине келип туруп баасыны бышырып алыңыздар, туугандар. Лайк басып унутпаңыздар. Ар бириңиздерге ушундай өспүрүмдөр насип кылсын.